Ассаламу алейкум, калайык калкым, урматтуу мусулман бир тууганым! Биз Баткен областынын Кадамжай районунун Кыргыз-Кыштак айылынын тургунубуз, атыбыз Жолдошбек. Ушул айылда, урматтуу кадырдандар, кайрылганымдын себеби бир момун мусулмандын кайгысыны бөлүшүш, бир момун мусулмандын кубанычына шерик болуш жана жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарыш. Мына ушул динде өтө сонун орду бар деп пайгамбар салам айтып кетти. Ошол сыяктуу, туугандарым, Курсан уулу Бекболот деген балабыз жаш эле, жаш кезинде Аллахтан сыноо келип, ушундай 2 жылдан бери ооруп, аккан себебинен ооруп жатат. 2 жылдан бери лечение алып келатат. Ушуну врачтары 2 жылдан бери карап, эми ушу Индияга алып барбасаңар, бизде лечениябыз бүттү, калганы Алладан деп койду. 2007-жылкы 8-февралда төрөлгөн жаш балабыз 11де былтыр эле бүттү. Ошого, кадырдандарым, урматтууларым, бир туугандарым, колуңуздардан келишинче жардам беришиңиздерди өтүнүп суранат элек. Ал лечениясыга 5 миллион сом топтоо керек экен. Ал деген акча анда жок эле, көбүбүздө жок ал акча. Ошого сиздерден суранычыбыз, азбы, көппү, көмөк бере берсеңиздер, жок болсо дуба кылып турсаңыздар, бүтүн ааламдагы ооруларга, кайгысы барга, кыжалатта жүргөндөргө, түшүнгөн, түшүнбөгөндөргө, баарына Кудай Таалам өзүнүн туура жолун берип, өзү хыдаяттап, өзү тофик берсин, иншалла. Сиздерден суранычыбыз, биздин кайрылган себеби ушул өмүрү аз калганы себебинен тезден ошол жака баргыла деп айтты. Үйдө 1,5 миллион акча топтолуп калды, калганы дагы топтолуу керек, топтолору менен карта жабылат. Урматтуу кадырдандар, сиздерди Аллах сыйласын жана Аллах сиздерден ыраазы болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракату.